Aralıktan oktuğum malında Kırgızistan'daki jalpı bilim beru mekemelerinde iştegen bardık kızmatkerlerden aylığı saktalat jana tölönt berilet. Administrativdeki teknikalık jana kence personaldar da mayanasın kolun alat. Özgüç abal jönündö konstitusiyalık mıyzamdın 22. bermesine ulay, Kırgız Respublikası'nın mamlekettik biylik jana başkaru organdarı özgüç abal şartında anık bir jagdaylarga karap ar kanday özgüçö çaralardı koldan alıp, anın içinde işkanalardın, mekeme uyumdardın özgüçö iştöö tartibin anıktayt. Жогоруда белгиленген беренеге ылайык жана COVID-19 коронавирустук инфекциянын жайылышын алдын алуу максатында 8 апрелден тарта билим берүү уюмдары аралыктан окутууга өткөрүлдү. Демек, педагогтук курам аралыктан өз милдетин аткарууда. Бирок билим берүү уюмдарында алардан сырткары административдик, техникалык жана кенже кызматкерлер да иштейт. Кызматкерлер жана алардын үй бүлөлөрү үчүн айлык акы жалгыз киреше булагы болгондуктан маянасы сакталат. Эске салсак, аралыктан окутуу башталганга чейин билим берүү уюмдары шартка жараша узартылган каникулга чыгарылган. Тармактагы кызматкерлердин айлыгы анда да толук сакталган болчу. Маалымат булак Билим берүү жана Илим министрлигинин басма сөз кызматы.